19-сентябрга карата жылдыз төлгөсү менен таанышып алыңыздар. Кой жылдызы. Сизге эки улуу сыйлык берилген: биринчиси — акыл, экинчиси — убакыт. Аталган эки сыйлыкты туура пайдалануу аркылуу башкалар жетпеген бийиктерди багынта аласыз. Букачар жылдызы. Айылдан же башка шаардан туугандар конокко келиши ыктымал. Күзгү депрессияга чалдыкпоо үчүн сыртка көбүрөөк чыгып, тааныган, тааныбаган адамдар менен мамиле түзүп, жашооңузга өзгөчө түс бериңиз. Эгиздер жылдызы. Баардык нерсеге негативдүү көз караш менен кароо туура эмес. Күзгүгө кандай карасаңыз, өз келбетиңизди ошол калыпта көрөсүз. Андыктан адамдардан да жылуу мамиле күтсөңүз, аларга кайдыгер болбоңуз. Бөйөн жылдызы. Күндөлүк жашооңузду калыпка келтирүүгө киришиңиз. Алдыга кыскача план түзүп алыңыз. Келечек үчүн ар бир ишиңизди кагазга түшүрүңүз жана каалоолоруңуздун аткарылуусуна көзөмөл жүргүзүңүз. Арстан жылдызы. Кунарсыз жашооңузга кирип жаткан өзгөрүүлөргө ылайыкташууңуз зарыл. Бойдоктор өздөрүн таарынткан адамдарга дагы бир ирет мүмкүнчүлүк берип көрсө, бул жолу мамиле жакшы жакка багыт алуусун жылдыздар эскертишет. Бийкеш жылдызы. Документ иштерин бүтүрүүдө юристтен кеңеш сурасаңыз, туура болот. Кирешени көбүрөөк табуу үчүн чечкиндүү жана аракетчил болуу кажет. Күн жүрүшүндө электрондук гаджеттер бузулуп, оңдотууга кайрылууңуз мүмкүн. Тараза жылдызы. Буюм сатып алаарда алардын санына эмес, сапатына көңүл бөлүңүз. Ичи тар адамдарга үмүт артпаңыз. Айрымдар жаңы бизнес баштоого аракеттенишет. Чаян жылдызы. Сөзүн болгону желге учурган адамдарга ишенбеңиз, анткени алар өз сөзүндө турбайт. Өмүр, жашоо сиздики, андыктан андагы кайгы капа жана кубаныч сизге тийиштүү экенин эстен чыгарбаңыз. Жаачы жылдызы. Негативдүү кырдаал болуусу мүмкүн. Көңүл бөлбөстөн, өз жумушуңуз менен алек болгонуңуз туура. Күн жүрүшүндө сүйүктүүңүздүн сезими менен ойноп, капалантып алууңуз ыктымал. Текечер жылдызы. Күндө таңдан турганда максатыңызга жетүүңүзгө канча аралык калганын болжолдоп көрүңүз. Сиздин колуңуздан баары келет, андыктан эрктүү болуңуз. Суу пери жылдызы. Көйгөйлөрдү эсептеп отуруп, тушугуп кетесиз. Өзүңүздү иштен тыткылабастан, бат жана конкреттүү максаттын планын түзүп, аракетти баштаганыңыз оң. Балыктар жылдызы. Күн жүрүшүндө кокустуктан улам акча каражатын же баалуу буюм таап алууңуз ыктымал. Ооруп калбаш үчүн аба алмашып жаткан мезгилде суукка карап кийинүүнү эстен чыгарбаңыз.